Өкмөт мамлекеттик каттоо кызматынын коррупцияга каршы иштеген аракеттерин канааттандырарлык эмес деп тапты. Мындай чечим өкмөттүн мамлекеттик каттоо кызматындагы туташ коррупцияны жоюу багытындагы ишин талкуулаган жыйынында кабыл алынды. Премьер-министр Сооронбай Жээнбеков мекемедеги жемкорлукту жоюу аракеттери үстүрттөдөн гана жүргүзүлгөндүктөн натыйжалуу жыйынтык жок экендигин билдирди. Мындан улам бир аптанын ичинде мекеменин бөлүм башчыларына жана башкармалыгынын башчыларына карата катаал чараларды көрүү тапшырылды. Отурумдан кененирээк кабарчыбыз Нургуль Жумабекова баяндайт. Мамлекеттик каттоо кызматындагы туташ коррупцияны жоюу боюнча баскыч менен ишке аша турган иш-чаралар коргоо кеңешинин жумуш тобу тарабынан 2 жыл мурда бекитилген. Каттоо кызматында жемкорлуктун тобокелчиликтерин жоюуга башка мамлекеттик органдар менен биргеликте 3 айдын ичинде баш аягы 23 коррупцияга каршы иш-чараларды өткөрүү керек болчу дейт өкмөт аппаратынын коррупцияга каршы саясат бөлүмүнүн башчысы. Бул аралыкта коррупцияга каршы иш-чараларга карата 2 мониторинг жүргүзүлгөн. Составляет 22%. 23 иш-чаранын болгону 3 гана аткарылган. Үстүбүздөгү жылы экинчи мониторинг жүргүзүлүп, анда да коррупцияга каршы иш-чаралар солгун жүргүзүлүп жатканын көрсөткөн. Жемкорлукка каршы иш-чаралар мекемеде 2 жылдан бери жүрүп жатканына карабай, каттоо кызматында коррупциянын деңгээли мурдагыдай эле жогору бойдон сакталууда. Өкмөт башчы жемкорлук мамлекеттин иш алып баруусуна бут тоскон көрүнүш экенин ырастап, мамлекеттик кызматтын ачык жана сапаттуу тейлениши жарандардын мамлекеттик бийликке болгон ишеничин жогорулатаарын белгиледи. Мындан улам мамлекеттик кызматты сунуштаган негизги органда коррупциянын көрсөткүчү төмөн болушу кажет, деди премьер-министр. Сооронбай Жээнбековдун айтуусунда натыйжалуу жыйынтыктын болбогону мекемедеги жемкорлукту жоюу аракеттери үстүрттөн гана алсыз жүргүзүлгөндүгүн көрсөттү. Элдин ишеничи айрыкча кызмат көрсөтүп аткан мамлекеттик органдарга абдан төмөн да. Ошонун негизинде биздин өлкөнүн 3 бийлик бутагына тең мына ишеничтер кээде кетип жатат. Мына барып көргүлө, больницага баргыла, областной районго баргыла, мына ГРС системасына киргиле, мына госстрой системасына киргиле, кызмат көрсөткөндөргө. Бар жерде нарачлык бар да. Үчүн дегенде барлык жерде кичине акчалуу же бир нерсе алмайынча ал жерден бир дагы жаран жөн чыкпайт. Мамлекеттик каттоо кызматынын төрагасынын милдетин аткаруучу Күмүшбек Шамканов мекемедеги коррупциялык системаны жоюу боюнча бардык кемчиликтер менен сунуштар эске алынаарын билдирди. Негизги жол деп биздин алган багытыбыз бул бардык процедураларды автоматташтыруу. Бүгүнкү күндө 20-дан ашык ушу автоматташтырылган биз системаны киргизип атабыз. Бул жана паспорттун учетун алуу, жарандардын реестри, азыр болсо өзүңүздөр билгендей жаңы акыркы муундагы электрондук паспорт берип атабыз. Аны дагы ушул элден кабыл алуу анкетасын электрондук режимге киргизип, бардык кагаз түрүнөн кеттик. Анан чоң бир блок бул биздин жана унаа каражаттарын каттоо жана айдоочулардын курамын каттоо департамент боюнча. Бул боюнча да өзүбүздүн күчүбүз менен тиешелүү программа иштеп чыгып атабыз. Буюрса 1 же 2 айдын ичинде киргизебиз. Мындан улам өкмөт мамлекеттик каттоо кызматынын коррупцияга каршы иш-чараларды жүзөгө ашыруу боюнча ишин канааттандырарлык эмес деп таап, бир аптанын ичинде коррупциялык иш-чаралар планын жетиштүү деңгээлде аткарбагандыгы үчүн мамлекеттик каттоо кызматынын борбордук аппаратынын башкармалыгынын бөлүмдөрү жана түзүмдүк бөлүмдөрүнүн жетекчилерине карата катуу тартиптик чараларды көрүү тапшырылды. Ошондой эле 1 айлык мөөнөттө коррупцияны жоюу боюнча иш-чаралардын аткарылышы боюнча маалымат берүү милдеттендирилди. Нургуль Жумабекова, Элдияр Асанбаев, Коомдук 1 канал.